Канча атабызды билесиз? Мен айтып көрөйүнчү, бир 20га чейин билем да. 27 ата эмес, 20 ата. Биринчиси ким? Биринчи Менен баштай бериңиз. Адилбек, Адилбектин атасы Тойчубек. Тойчубек. Тойчубек ата болот. Тойчубектин атасы Асан чоң ата болот. Анан Асандын атасы Курманбай баба болот. Курманбайдын атасы Маамат буба болот. Ооба. Мааматтын атасы Абди жото болот. Абдинин атасы Бактыбай. Бактыбай. Жете болот. Бактыбайдын атасы Өгөн мушту болот. Мушту. Өгөндүн атасы Дөөлөт, бул наркы болот. Анан Дөөлөттүн атасы, эми кыйла аталар өтөт, Кул болду болот. Кул болду наркы болдубу? Анан кийин Кул болдудан кийин анан Меңдикул зиди болот да. Анан зили ошо Меңдибай дейт да, Меңдибайдан анан бөлүнүшөт. Бизди Меңдибайдын балдары дейт. Меңдибайдын ичинен төрткө бөлөт. Исанын балдары, Токтоназардын балдары, ошо Абдинин балдарынын ичинен алты баласы бар экен. Менин чоң атам Маамат эң кичинеси. Анан эми Мааматтын эки баласы болгон. Ошо кийин мындай төрт кызы, эки кызы, жок, үч баласы, төрт кызы болгон. Бирөөсүн каракчылар өлтүрүп кетиптир дагы, анан Бакир менен Курманбай жашап, Бакир бир 75 жашка чыкканда өттү. Курманбай 98 жашында бир күндө оорубай өлүп калды. Августтун же июнь бекен, эми менин туулган күнүм деп 24-августу паспортумда жазып жүрөм. 90 жашка толом. Балдарыма, талаада жүргөн балам бар, Абыл деген. Абылга, набираларым Мааматбайга, Адилбекке, Аскарга Кудай өмүр берсин, ден соолук берсин. Аялдарым менен ынтымак болуп, бир бактылуу турмушту Кудай насип кылсын. Мен өлгөндө мага топурак салышын Кудайдан тилейм. Мен Кудайга ыраазымын. Бул Будалык. Будалык, Будалык. Сонун жер. Бирок көчкү көчө берет да, көчкө. Тынбай көчкү көчөт. Көбөлүктө ара келдим, Мына. көрсөтөм. Мына да көчкү. Жакын Көчкөн бир жер, э? 4-5 жыл эле мурун көчтү. Ассалому алейкум, жакшысызбы, кандай? Болбосо. Айткым келди бөлдү турмуш сени да жана мени, бирок билем, колдойсуң ар убакта, бекем сактап көңүлгө ишеничти. Бир тууганым жаркыраган. Ассалому алейкум, куш келипсиздер, меймандар. Кандай, жакшы жүрөсүздөрбү баарыңыздар, ден соолугуңуздар? Ага, сиздин ден соолугуңуз жакшыбы? Тынч отурасызбы? Эми акамдын эс тартып, 5-6 жашка чыгып калгандан баштап акамдын баардык жашоосун, мындай немесин билем да. Эсептегенде ушул учительский деген болгон экен ал мезгилде, мугалимдер институту деген 2 жылдык. Ошол 2 жылдык институтту бүткөн жылы биз Молобел деген жайлоо делек жайындасы келип, мен Шар суу деген суубуз бар, ошол жерге алып барып, ошондон баштаганысын билем да. Шар сууга алып барып жуунтчу эле да, күнүгө күнөөбүз эле. Көрсө, жайлоодо кыкыч экенбиз да биз. Шарт жок. Бут кийим жок, жайлап жүрөбүз баарыбыз. Кыштаган жок эле. Ооба, эми негизи биз, акамдын доорундасын билбейм, менин доорумда биз мындай азыркы заманга айтканда цивилизованный үйдө чоңойдук да. Эки комнат, мындай акталган жактакай там, айнек терезелери бар дегендей. Кээде айнек терезеси жок мындай немеден болгондор да болгон да. Атам рамалык ушул биз отурган үйдүн ордун 47-жылы, мен 2 жашка чыккан мезгилимде салган экен. Ал кишилердин ушундай эмгекчилдигин көргүлө, бул жерден где-то бир 40 километр десем болобу, жомарсыздан алып келесиздер да ошол жыгачты. Өгүз менен ошо 40 километрден өгүз менен экиден жыгач тартып келип салышкан. Буга чейинки үйдүн дубалын ошону абам урган болуп атабы? Ооба. Ал үйдү мен билет элем да жакшы. Суунун боюндагы үйбү? Жок, мына ушул. Жок. Ушул үйдүн. Муну Буга чечен кыш эле го, чоң чоң. Койдуңуз мына подоконникке. Чоң чечен кыш, э? Общий койдуңуз дагы, анан кийин ашар жолуна бир күндө эле. Чоң чоң кыш эле го чечен кышта. Ооба. Мына кыш ошол өзү менен бүттү. Мындайча Кайра айтканда, өзү бүттү. кирпичтен үйдү биз баштаганбыз да, мындай элдер кирпич үй сала элек эле. Чоң ата, энебиз боюнча, Зулайка энебиз боюнча кичине айтып берсеңиз. Ошол учурда 13 жан болот элек. Менен башка эч ким таппайт да, пул жок. Кыжалат болуп ооруп калды да, ошондон эле. Боюмда бар эле, боюман түшүп калды да, анан мен ошондой ооруп калыптыр да дедим да. Анан доктурга апардым, ушундай болуптур десем, о аялдар таптакыр эле, аялың таза деди. Жок, боюнан түшүп калган, ошонон ооруп атат деп. Анан эртеси эле өзүн билбей калды да, анан 10-число күнү өлүп калды да. Сентябрдын. Сентябрда. 1-май айы. А, 1-май. Ак талаа дейт ушул жерин өмү. Бул жерде көпүрө өтө жаман болчу эле илгери. Өтүш кыйын эле, муну жакшы салдырды. Бул Тогуз булак деген мектеп, чоң атам нөлдөн баштап салып, анан ушул жерде канча жыл директор болдуңуз? 19 жыл. 19 жыл директор болдуңуз. Мына пешенесиндеги жок эле, жакшы иш кылыптыр. Бул спорт зал мынабу. Баягы козырек жамгырданбы? Жакшы кылыптыр. Ага, кандайсыз? Жакшысызбы? Жакшы жүрөсүзбү? Ден соолугуңуз жакшыбы? Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшысызбы? Жакшысыздарбы? Келдиңиздерби? Агайдын жаштык кезинин 4 жылы ушул жерде өткөн. Чачы ушул жерде агарган. Торун эли аябай, Айкөл сизди аябай жакшы сыйлап, жакшы урматтап, мен ушул кишиден тарбия алганмын, ушул кишиден көз карашым калыптанган. Мен ушул мектепти бүтүп, кайра ушул жерге, мынакей агай, 94-жылдан бери иштеп атам. 27 жыл болду иштегениме. Жүрүңүз, кирдик. Каракей, жүрүңүз. Ишке бергиле, агай, эми мынакей бир айдын ичинде ишке беребиз. Ардак такта экен. 73-төн 44, 53-төн 54 кудалыкта экен. Окшош экен. Баары менен агай. Мектебине. Агайдын колунан көп таалим алдык, агай менен кошо иштештик. Агай иштеп жүргөн маалда биздин мектеп, Тогуз Булак мектеби аябай көп ийгиликтерге жетишкен. Агайдын ар бир айткан сөздөрү, ар бир өткөн сабагы биздин дагы эле көкөгүбүздө, унутпайбыз агайды эч качан. Ушул мектептин курулушуна агайдын эмгеги аябай чоң. Эгер агай болбогондо, бул мектеп түшмөк эмес. Сиз ушунча иш кылып, мынакей ушул мектептин салынышына канча салым кошуп, анан мектептин ушу өнүгүп өсүшүнө, бир жагынан сиз айтмакчы, мугалимдер, окуу процесси, тарбиялоо процесси, анан дагы чарбалык иштер менен иштеш, бул өтө бир көп убакыт талап кылды. Анан сиздердин иштеген ишиңиздерди алып кетиш мына биздин милдет. Мурдагы сиз элестетебиз да, мурда биз мындай кылчу элек, телефон деген жок эле, агай эжекелер урса деле минтчү элек деп. Азыр аябай татаалдашып кетти да, агай. Ак Жолтой мектеп болду, мунан дагы ушу Ак Жолтой болуп, ушунан жакшы адамдар чыксын. Мына сага чыгармачылык демилге берсин Кудай. Рахмат. Коллективиң ынтымак болсун, тууган уруң тынч болсун, элиң тынч болсун, амин, алла. Бул кишидей районго эмгек сиңирген киши кем. Атам жөнүндө мен мына неберелерине караганда көп билем да, мен эң чоң кызымын. Атамдын жолун жолдоп, мугалим болдум. Атам райондогу, ушу Алай районундагы эң күчтүү директорлордун бири эле Советтер Союзу убагында. Көп Алайдын көп мектептеринде иштеди да, чоң чоң мектептеринде. Илгери партиянын убагында мындай начарыраак мектептерге улам жылдырып турат эле да, жакшы иштеген мугалимдерди. Ошентип көп мектептерди барып, алдыга теңеп, күчтүү мектептердин катарына кошту. Мисалы үчүн, Большевик мектебин Кызыл Коргондо, ал убакта Большевик деп аталат эле Советский Союз убагында. Тууганым топурак алтын деп айткан ушул да. Тажакамдын ордун басат да. Анан кийин тажакам менен чоң атам өмүр бою бирге ээрчишип, кышын кыштай жайлашып, жайын жайлоодо бирге жайлашып, ээрчишип жүрүштү. Анан эми тажакам өткөндөн кийин ордун баса турган Нурлан да. Анан кийин атамдын мен жакшы көргөн эң мыкты, аябай сыйлаган сапаттары: жөнөкөйлүгү, карапайымдыгы, адамгерчиликтүүлүгү. Мен ушу бала болуп акылыма киргени, атамдын бирөөгө бир аябай катуу, корс сүйлөп, капа кылып, көңүлүн оорутканын укканым жок да. Анан ушунча мен деле чоңоюп, ушул жашка мына 70ке жетейин деп кетип баратам, көп жерлерде жүрдүм, атам жөнүндө бирөөлөрдүн айткан пикирлерин да көп уктум. Бир дагы адамдын ушу атамдын адресине, наамына нааразы болгон сөзүн укканым жок да. Мен үйгө барып калдым мейман болуп. Коңшу айылда турат да атам. Ошондо мектептен келбейт, келбейт, кеч кирип кетти, кыш болуп кеткен. Эмне кечикти атам, убагында эле келчү эле го десем, бир убакта келди, кеч, караңгы кирип калганда. Ата, саат 5-6да эле бүтөт го, келбейсизби, эмне кылып жүрдүңүз десем, уборщицалар класстын баарын тазалап, жыйнаштырып бүткөндөн кийин айнек пардаларды тартып жүрдүм дейт. А эмнеге аны тартасыз, тартпай эле койбойсузбу десем, класстар жылуу туруш керек, айнектен суук кирбей, эртең менен окуучулар келгенде класс жылуу болуш керек да, кызым дейт. Биздин үйдө китеп аябай көп болот эле. Анан биринчи класска окуганымда биринчи жолу жетелеп барып китепканага бир жомок китеп алып берген. Ошону окугандан кийин мен аябай окууга ынтызар болуп, жомок окуганга кызыгып, окууга кызыкканым ошондон башталган да. Ошону эсимде калды ошол. Эгер атам ошентип китепке багыт бербегенде, мен ушунчалык көп китептерди окубайт элем. Кээ бир мугалимдер жалкоолонуп, иштебей, качып, иштегиси келбей калат экен да чөптө. Анан булар тынбай иштешет, иштерин бат бүтүп коет экен анан. Айтышат эле да, биз жалкоолонбойлу десек эле, агай туруп алып эле иштей берет, унчукпай эле өзү иштей берет. Уялганыбыздан анан туруп, баарыбыз кошулуп иштеп калабыз деп. Мына тарбия. Жаман айтып, бакырып, мен чоң элем, силерди башкарам, чыккыла деген сөз жок. Унчукпай эле өзү иштей берет. Уялганыбыздан анан эле баарыбыз тырбаңдап барып эле кошулуп калабыз деп айтышчу эле да. Эч качан байлык, бийликке умтулган жок. Атам директордон чоң деле районодо иштеди, райкомдо иштеди. Областка деле эме болду, сунуштар болду. Атам иштегенгечи облоного сунуштар келди, издеп келишти. Ал убакта партия өзүнө керектүү кадрды издеп келет эле. Ошондо атам барбай коет эле, болбой, макул болбой, отказ кылып. Анан бир жолкусунда мен дагы айттым: «Ата, бара бербей белеңиз, иштей бербей белеңиз?» — десем, болбой койду. Жок, мага ушу директор эле жагат. Канчалык өйдө болгон сайын адамдын душманы ошончолук көп болот, мага душмандын кереги жок деп койгон да. Мына окубайт деп ушинтип нааразыланып сүйлөнсөм, мага дагы бир жакшы сөз айткан да атам: «Э, балам, ага эмне болосуң, турмуш өзү тарбиялайт, турмуш эң биринчи тарбия». Акыйкат, кийин көрсөм, ошол тентек балдар эң сонун балдар болот экен. Ошол сабакты биле албаса да, башка жактан турмуштан бышык болушат экен, колунда өнөрү болот экен. Биз мугалимдер калп эле жемелеп, калп эле жаман көрүнгөнүбүз бекер экен. Кээде кийин өзү жол табат экен ар бир бала. Керек. Ата, анан орозонун күнүндө азыр ошо бала кезде тилиңизге тийсек, чоңойгондо тил албай койсок, кечириң, ушу кечирим сурайын. Жакшы келипсиз, ата. Эң баштык кылган учурлар болду. Жок, сен жок, жакшы кызым, рахмат. Жакшы. Кандайсыздар? Денсаулыктарыңыз жакшыбы? Кимиңиз? Жүрөсүзбү дамдуу? Анан дагы кандай, жакшысызбы? Жакшы, өзүңүз жакшы? Жакшы, жакшы, мен жакшы. Тайнем 10 баланын энеси. 10 баланы чоңойтуп өстүрөм деп аракет кылып. Баланы 10 жерге коюп, бөлүп бөлүп, олорду үйгө киргизип жайгаштырыш керек экен, оны төлөгөн. Кудагы жакшы, кудай өмүр берип, ушу балдарыңыздын күнүн көрүң. Эми балдардын күнүн көрөлүк. Сооронго кудай оомат берсин. Рахмат. Балдарыңа өмүр берсин кудай, аялың менен ынтымак болуп, бактылуу карлыктын доорун сүргүлө. Айтканыңыздар келсин. Ошо, тайне, жакшы отуруңуз. Ооба, сен хам жакшы жүр. Ооба, кичине сизге тыйын пул таштап кетейин, а? Көп эле ташта тыйын. 5000 сом жетеби? Болот. Ооба, эме сооронтагыма машина эме кылтам, жакында жиберем. Ооба, жайлоого ошо менен чыгат буюрса. Машинаны жибер. Ооба. Мадамбекке Амракулдун баласысыңбы? Жок, Гүлжигит агайдын баласы. А, болду. Биздин А деген тамгаларды үйрөттүрүп, мектепте бизге директор болуп, көп жыл эрмек неме кылган, жакшы тарбияларды берген агайыбыз. Баары балдар. Атабыздай сыйлайбыз бул кишини. Баары. Келиңиз, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Отурасыз, ден соолук жакшыбы? Дурус эле. Ошо менин жобам баратам менен турат экен да. А, эми жаңылай элек. Кантип атасыз, отурасыз, бизди чалып кетип калдыңыз да. О, Мишан деме. Ой, ой, кандай, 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 кандай? Оштон Сары чейинки жолдун кожоюну ушу болгон, ушу киши. Ушу асфальт аттырып, салып, баарын кылган чоң ушу киши болгон. Райкомда иштеди, райкомда он меня поддерживал, я его тоже поддерживал. Муну мен совсем тааныбайм го, бул кайсы болмок? Тойчубектин баласы. Кандайсың, жакшы? Кандай? Эң ашка караңыздар. Акамдарбы? Күчүк кишилер дайым урматтап сыйлайбыз үй бүлөбүз менен. Дайым жакшылыктарда, башкаларда бирге болобуз. Акамдын көп акыл насааттарын уктум. Акам дагы мына канча кадрларды тарбиялады. Өзүңүздөр баарыбыз эле билебиз, мына отургандар, Тогуз Булак мектебин, чоң мектеп салып коюп келди. Ошо союздун убагында заңгыраган мектеп салып, ошол кишилер дагы азыр «Асан агай, Асан агай» деп барганда эле, «Асан агайдын кызысың» деп калышат. «Жок, жээним» десе, «Аябай эле окшошсуң сен» деп калышат. Эми бул дагы бул кишилердин ошол жасаган эмгектерин элден укканда өзүнчө бир сыймык экен да, аябай кубанып, сыймыктанып калабыз. Мына, Кудайга шүгүр, эми мына акем азыр 90го барып калдыңызбы, ака? 90го чыктым. 90го барды. Мына ушундай болуп апайып, балдарынын төрүндө неберелерин, туугандарын, күйөө балдарын ушинтип чогултуп, жакшы сөздөрүн айтып отурганга, бул Кудайым берген бир чоң бул дөөлөт деп эсептейм да. Неамат, неамат. Ушул эки тагамы көргөндө апамды көргөндөй болом. Апам аксакал эле, одан кийин ушул экөө болгон дүйнөдө ушу эки тагам бар. Бирок мен тага дебейм, буларды агам дейм. Мен мына Адилбек садага болоюн, укам, сага биз өтө ыраазыбыз. Сен болбогон биз азыр жолукпайт элек. Мен ошондо өзүмдү ушул кишилердин колунда чоңоюп, ушул кишилердин кызы болгонума өтө сыймыктанат элем да. Тагам менен мал сал карашып, кошо жүрчү элем. Көп акылдарын айтчу эле тагам. Токтобой тагам да жайлоодо кошо жүрчү элек. Тагаларым менин жанымда эле чоңойдум да. Баары айтышат, сураганда эле ошо Асанга, Токторбайга окшош экенсиң. Эмнеге окшош экенсиң? Мына жээним, күйөө балам, силерге мына ыраазымын. Эми Кудай өмүрүңөрдү берип, Амин. бактылуу карылыкты насип кылсын. Амин. Балдарыңардын күнүн көргүлө, балдарыңар силердин күнүңөрдү көрсүн. Ооба, чоң атам айтып. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Балдарына Кудай өмүр берсин, амин, Аллаху акбар. Тагамдын атасы Курманбай атам ушундай кол ачык, тууганчыл киши эле. Мен азыр мына укаларым мынандай жакшы ийгилик иштерге жетишкенинен ошолорду өтө эстейм да, булардын ушу уругунда бар экен депчи. Курманбай атам ушундай таза киши эле. Ой, паландын гана кунажыны, палан эме гана деп эле малды сүрүп, элдин малынын баардыгын сүрүп алып чыгат эле дагы, ошол малды карап алып келип берет эле жайлоодон. Жок да, бирок. Кандайсыз, жакшысызбы? Келдиңизби? Ден соолугуңуз. Кыйналбай келдиңиздерби? Кандай, жакшысыздарбы? Кандай, ден соолук жакшыбы? Бүгүн үлгүрүп бүтпөй калмак экенбиз. Ушу унчукпай барган үчүн бүтүп атат. Болбосо бир үйдөн кеч кирмек да. Даярданып алып, союсун союп алса, бүтпөк эмес. Баардык жерге айтпай бардык. Баары ушул сөздү айтат: эмнеге айтпай? Эй, айтпай барсаң, тез чыгасың, тез бүтөт, туурабы? Зато канча ишти бүтүрдүк. Айтып келген башка мезгилде. Өзү канча жер. Дагы жакшыраак болмок да бизге да. Тууганың жакшы болсо, баардык жерде ошону менен сыймыктанасың да, Ооба, эле эмес. мактанасың. Мына менин тууганым депчи. Сабайды, баардык Будалгы, Алайды, Кыргызстанды атактанган, далайга, дүйнөгө тааныткан бул да. Балдарыңыз, неберелериңиз, чабараларың деле сый сыпатын көрүп жүрө бериң, теле төрдөн түшпөй, төрдүн көркү болуп. Ооба, сиздин атыңыз менен баарыбыз чай ичип жүрөлү ушинтип чогуу. Баардык нерсе сонун болот. Абам башкача, ушундай характери бар, ушундай караса деле так. Биз кыргыз үйүнүн үстүндө айланып туруптулар. Венерага оомет бер, оомет бер. Тууган уруңар тынч болсун, амин, Аллах. Сиздер да куш келипсиз. Ооба, майлыңыз, ооба. Тынч болуңуздар. Адилбек. Эмдис баба, ден соолугуңуз жакшыбы? Тажыбайдын баласы. Ооба, өтө сонун. Орустардын атын билип калыш оңой эмес. Память элестетиң. Мурда эле сиз эсептеп койгон экенсиз. Мен чынында эшекке киши элем. Кемпиримден калып калган чал жетим деп. Эр албаган кыз жетим болот экен, бөтөн элде жүргөн эр жетим. Мына жана кайнагам айтты, каралбай калган үй жетим, эгин эгилбей дагы каралбай калган жер жетим болот. Жер ээң ошо капа болот экен балдар. Жердин ээси барып туруш керек экен. Ооба. Ушу изденем да, ар дайым чоң атаман келип акыл алам, Асан акеден көп мудрый советтерди алып. Неге? Жашоодо адашпай жашайын депчи. Жашоодо адашып атып, бул эң чоң байлык убакыт экен да. Жашоодо адашып атып, баягы убактыңды өткөзүп жүрүп, анан 50 жашта акылыңа кирсең, бул кеч го деп ойлойм да. Ачуу душман, акыл дос. Сырыңды айтпа жаманга, сыр алдырба каманга. Каманга сырыңды алдырып койсоң, сени тартып салат да. Сыр чечсең, сыр жеген сырдашың келет саламга. Мына сырдаш экенбиз, мына келип отурат, көрдүңбү? Далилби? Далил. Тилегиңерди берсин, келген казагыңар байсалдуу болсун, жолуңар түзөр, жолуңарды Кудайым кызыл кылсын. Аллаху акбар. Чоң ата, кош келипсиз биздин үйгө. Кушбактылык, рахмат, балам. Балам, эми Айжүрөк менен Адилбекке Кудай өмүр берип, бактылуу карылыктын доорун сүрөп, тең карыгыла. Амин. Кыздарыңардын күнүн көргүлө. Кыздарыңар силердин күнүңөрдү көрсүн. Мухаммед Аминдин күнүн көргүлө. Мухаммед Амин силердин күнүңөрдү көрсүн. Мына үйүңөр ак жолтой үй болуп, ушул үйдө өсүп өнүккүлө. Узун өмүр берсин Кудай. Эч нерседен кем кыла көрбөсүн. Амин айткан. Кудай ушу Куранда айтыптыр. Колуңан келсе садага бере бер, бере бер, бере бер дептир. Садага бир гана балекеттен сактай турган садага экен. Берип атасың, сага рахмат. Мага өтө эле көп жолу бердиң. Мен ыраазымын, Кудай ыраазы болсун. Бүгүн да 100 доллар берип атасың. Кам болбо, балам, кам болбо, кам болбо. Рахмат. Айке 13кө чыкты. Алтынчы класс окуп атат, э? Сегизинчи класста окуп атат. Сегизинчи класста окуп атат Маариф деген. Наима бизде 10го чыкты. Баары өмүрүм. Үчүнчү класста окуп, төртүнчү класста окуп атат. Төртүнчү класста окуп атат. Анда эле бизде жетиге чыкты. Биринчи класста окуп. Аны эле былтыр нолевойду бүттү, быйыл биринчи класска барды. Бактылуу болсун. Өмүрүңө берсин. Мухаммед Амин 2,5га чыкты. Силерге дагы бактылуу карылык берсин. Рахмат, балам, Кудай зоболоңун көтөрсүн. Мен сага ыраазымын. Кудай ыраазы болсун сага. Салам, чоң ата, кандайсыз, жакшысызбы, жүрөсүзбү? Е, Кудай, Маматбайдын балдарына өмүр бер, өмүр бер, өмүр бер, ыкыбалдарын кам кылбасын. Амин, Аллаху акбар. Туулган күнүң кут болсун, балам. Дүйнөдө сага эң жакшылыктардын баарын каалайм. Ыймандуу, Аллахтын сүйгөн пендеси болуп жүрө бер. Шариман, бүгүн 15ке толдуң, туулган күнүң менен. Мен сени менен сыймыктанам. Уже 9-класс бүтүп атасың. Оны да билесиң, уникальный. Мынауну баш бармак дейт, муну сөөмөй дейт, муну ортон дейт, муну аты жок дейт, муну тыпалак дейт. Мына ушул Куран деген китеп орус тилинен кыргызчага которулган. Эми баардык алиги собоп алам дегендерден Куранды окугандан өткөн собоп жок. Биринчи үйлөнүш керек. Анан балалуу болуш керек. Кыздуу керек. Бул керек. Тукум катырбаса болбойт. Анан ошол балага, кызга жакшы тарбия, билим бериш керек. Канчалык жакшылык кылсаң дагы билим бергенге жетпейт. Жакшы үй куруш керек. Анан кызмат кылуу керек. Бир кесипке ээ болуп, ошонун үстүн кесипти ишке ашырып, ошонун ыраатын көрүш керек. Анан жашоо баалуу болот болом. Еще. Тамак жеп атасызбы ошоңордо? Aa, мына ана балдар менен кошо жейм, балдар отурат го. Улыбайся. Раз, два, три, еще раз. Отурушта өткөрүп аткан Аскарга, аялы Бегимайга Кудай өмүр берсин, ден соолук берсин, оомат берсин. Жана катышып аткан туугандарга Кудай өмүрлөрүн берип, ынтымактыкты насип кылсын. Ынтымак болгула, ынтымак болгула. Тууган уругуңар тынч болсун. Омин, Аллаху акбар. Кыскасы, мен келин болуп келген убакта атамдын ого ата Алай боюнча авторитети ушунчалык киши эле да ата. Атам жаман кайраттуу киши эле, бир сүйлөгөндө өлдүң эле да. Ушундай бир сүйлөп коет эле, болду, өлдүң, өзүңчө ойлоно берет элең да биякта. Эми ол сен келин болгондо мен мизим кайтып. Ата, сиз андан мурун районуда иштедиңиз беле? Районда иштедим, райкомдо иштедим, анан мектепке кол алып барган менен. Жок. Ата, мизиңиз кичине Гүлнара келгенде кайтып турат. Атам кумурскасынан баштап пилине чейин жардам берди. Чынын айтканда, бир келген адамды дагы бир кур кое бербейт эле. Жок дегенде чөнтөгүнөн болбоду дегенде бир кичинекей сумманы берет эле. Болбоду дегенде же коюн союп, ошонун да теңин көтөртүп жиберет эле. Биз мисалы сиз менен, биз эмес, эми неберелериңиз дагы сыймыктанат. Быйыл Алайга барганда көрдүңөр, мына укаларым. Кайсы жерде болсо атам жөнүндө жакшы сөз айтып атышты. И барбай калган жерде сурап атышты, и Асан агайды ала келбей белеңер, бир көрөт элек деп. Ошол жакшы да. Ата, сизге биз ыраазыбыз. Рахмат. Эгер сизден жаман сөз калган болсо, биз уялат элек. Азыр мына неберелериңиз башын көтөрүп коркпой Алайга барат. Кимдин баласымын десе, мен Асандын баласымын, Курманбаевмин деп кеңири айта алышат. Ошон үчүн сизге чоң рахмат, ата. Ооба, ата, ошо сизде Корул элине кадырыңыз сиңип, ушундай жакшы адам экениңизди тастыктап, мен дагы мына балдар, неберелериңизди сиздей кылып тарбиялап, жакшы адам кылып койдум элем. Туура эле, жакшы. Атамдын эң жакшы жаккан касиети, атам бизге кайнаталыктай мамиле кылган жок, өз атабыздай мамиле кылды. Атамдын эң өтө жакшы касиеттерин алдык. Эми биз мына Кудайга шүгүр, неберелери, менин балдарым. Менин балдарымдын ушу көп жактарын атамдын касиеттерин алды деп ойлойм. Мындай уюштуруучулук жактары, адамдар менен сүйлөшкөн жактары, айрыкча берешен жактары. Бирөөнүн элине барып батыш өтө кыйын да. Демек, ошол элге өзүнүн жакшы сапаттары менен, жасаган кошуналарга мамилеси менен, мектептеги жүрүш турушу менен ошол элге жаккан да. Атам Корулга барып эмне кылды? Бактылуу эжем күйөөгө берди, мунарсага деп мени күйөөгө берди, Күкүнтайды келин кылып алды. Атаң көрү сайрашкандай болбой калыптыр деп кайгырды. Эгер ошол жерде атам жаман болсо, кыздарын ким алат эле, ким кызын берет эле? Азыр мисалы, биз ошол жерге барганда сыймыктанабыз: «И менин атам ушул жерде ушунча жыл иштеген», — деп. «И Асан аканын кызысыңбы?» — деп. Ошондо мынтип баягы коркуп кетпей, сүйүнүп айтабыз да: «Ооба», — депчи. Биз ошо сиздин жакшы адамгерчилик сапатыңыз, көңүлүңүздүн жумшактыгы ген аркылуу бизге да өттү. Биз деле бирөөнүн көңүлүн оорута албайбыз, «Майли, майли» дегениңиз баарыбызга өтүп кетти. Ошо анан, ата, сизге биз ыраазыбыз. Ошо сиз жакшы үчүн ушу неберелериңиз, балдарыңыз, кудайга шүгүр, жаман характерлери, жаман мүнөздөрү жок, жакшы адамдар болуп өсүп келатышат. Ооба эле, эле. Ооба, рахмат, ата, сизге. Ата, ошо өмүрүңүздү берсин, ден соолугуңузду берсин, биздин ичибизде бар болуң, төрүбүздө ушинтип отура бериң, сиздин айланаңызда ушинтип чогулуп жүрө берели, батаңызды алып, ата. Жакшылыкта, жамандыкта баары кудайдан. Эми ону пенде өзү эмне байланыштуу ошол жакшы жамандык. Бирөөгө жамандык каалабаш керек. Жамандыгын көрсөң дагы айтпашың керек, кемчилигин кам айтыш керек. Анан набирам жакшы айтты: ушу эмдиги мына келе турган август айында 90 жашка толом, кудай кааласа. Эмесе, туугандар, бир мүнөт, ата, сизден кечирим сурайбыз. Ооба. Аскар, Бегимай, мынакей бүгүн аябай силердин алтын кассаңар өтүп атат. Ушу баардыгыбызды, туугандарды жүз көрүштүрүп, кудайым ушинтип отурганга сүйүнөлү. Бүгүнкү силердин алтын кассаңар кут болсун, кичинекейиңердин өмүрү узун болсун. Баардык туугандарым, эсен болгула, жакшылыкта эле көрүшүп жүрө берели. Баардыгыңарга ден соолук каалайм, бекемдик каалайм. Анан ушу баардыгыбызга себепкер болуп отурган, ушул баардыгын ойлоп тапкан Адылбекке дагы аябай чоң рахмат. Ар бирибизге ушу жүзүмүбүз бүчүрбай эле, мөмөсүн жеп эле, жакшылыктарды эле көрүшүп жүрө берели. Кичинекей болсо дагы, ушул туугандардын эң ширин, даамдуу акчасы, Аскарчик. Маңдай тер деп. Маңдай. Баалы, баалы. Ушуга кичинекей болсо дагы. Бул жерде пенсионерлердики бар деп койбойлу. Ооба. Рахмат. Урматтуу туугандар, кош келипсиңер. Бүгүн эме Аскарым менен Бегимайым чай берип атат силерге. Ушундай дайыма туугандар бири бирин жакшы дасторконубузда чогулуп, бири бирибиз менен ушинтип баарлашып, туугандык сезим менен бири бирибизге жылуулугубузду бөлүшүп жүрө берели. Арабызга Оштон бир мүчөбүз келип кошулуп калыптыр. Эми куш келипсиң. Анан эми биздин семьябыздын атынан ушул кызга, сага жардам, эми аз болсо дагы көптөй көрүп, үй бүлөлүк бюджетиңи толуктап кой деп коебуз. Жакшы. Ошол дайыма Мындай. Ойдо жок нерсе эметпейсиңиздер го, поле чудес. Туугандын топурагы алтын дейт. Мына эми туугандарың, укеларың сени ушул жерден баар тапсын, байысын, эмнени каалап ойлосо, ошо ой тилеги орундалсын деп укеларың тилеп, ушундай баардыгыбыз жакшылык тилеп атабыз. Баалы, баалы. Жакшылык болсун, Нуртилек акылдуу бала болуп чоңоюп, ушу тагаларынын бири болсун. Баардыгыңарга жакшылык, ден соолук. Ушу баардыгыбыз бири бирибизди колдоп, жакшылыгыбызды бөлүшүп, урматташып жүрө берели. Рахмат. Жал акамдын, Кулчу акамдын аркасында калган балдар, ушу дайыма иштериңер ийгиликтүү болсун, кудайым жолуңарды ачсын. Мага мындай элге канча берсеңер, силер, Аллах силерге миң эселеп силерге кайтарсын. Рахмат, чоң рахмат, туугандар, тынч болойлу. Рахмат, жеңе, чоң рахмат ушундай балдарды төрөп өстүрүп. Ардактуу эне бол балам. Оомат берсин кудай, рахмат, жакшы иш кылдың. Кудайдан кайтсын, баары кудайдан. Атамы карап атасың, ошо атамын ооматы сага жуксун. Байбичең экөөң ошо бактылуу болуп, балдарыңардын күнүн күчүн көргүлө, укам. Атамдын акылы, нускасы, наркы, атак даңкы ушу кени силерде калсын. Ошо Кудайым ошо силерге үй бүлөлүк ынтымакчылык берсин. Бегимай экөөңөргө, үйүңөргө ушу нур түшүп, башыңардан бакыт кетпесин, очогуңардан отуңар өчпөй, үйүңөрдөн жылуулук кетпесин. Ошо ылайым эле ошо тамчыңар булак болуп, булагыңар деңиз болсун. Атамы баккан ошо экөөңдүн тилегейиң тегиз болсун. Кудайым кенен ырыскы берсин, узун өмүр берсин, бакты таалайы менен берсин бала чакаңардын. Биз силердин жакшылыгыңарды тең көрөйлү. Атамы баккан, атамын эң сүймөнчүктүү небереси деп биз сени менен сыймыктанабыз. Чоң атамдын дөөлөтүн Болот алып калган экен, эми атамдын дөөлөтү сага болуп кетти. Ылайым эле ошо атамы чеберелерге колун узартып, дөөлөткө бетин кызарткыла. Биздин арка жөлөгүбүз силерсиңер, укаларым, дайыма бар болгула. Ошо атам батасын алып жүрө бергиле, укаларым. Чоң атама айтып отурам, атаңызды кырып кырып бере бериңиз мындан бери. Мына, туугандар отурушун жакшы ойлогонсуңар. Баардык нерсе Кудайдан деп айтып атам го. Ошо намаз жуманы бири бири менен жолугушуп, пикир алышып, сүйлөшүш үчүн эле Алла Таала жума намазын парыз кылган экен да. Эми ошондой эле ушул мына отурушуңар жакшы, муну буза көрбөгүлө. Балдарыма, туугандарыма, күйөө балдарыма, баарына ыраазымын. Кудай ыраазы болсун. Ынтымак болгула, баарынан да ынтымактык керек. Ынтымагыңарды сактагыла, балдарым. Эми Адилбекке өткөндө жакшы эле түшүндүрдүм. Мен мына балдарыма ыраазымын. Айтып атышат: «Сиз беймарал болуң, биз сизди жакшылап эле көмүп коебуз», — деп айтып атышат. Оорчулук келтирбей көмүп койсоңор эле мен ыраазымын. Эстелик дагы койбойсуңар, ошо жыгачын деле койбойсуңар. Тойчубек менен байбиченин ортосундагы жер өзү эле белгилүү болуп көрүнүп турат. Сөздүн арасында Сапарбекке Кудай өмүр берсин. Өтө эле сабырдуу жигит болду. Мунан кийин да сабырлуу бол, балам. Бир ыймандуу кызга үйлөнүп, балалуу бол, кыздуу бол, бактың ачсын Кудай. Пенсиямы сага берем ошону. Анан эми счетумда 10 000 сом сактап жүргөн акчам бар, алып Аскарга берем. Муну ошо менин жайымды күбөлөгөнгө бересиң. Башка элдерге оорчулук кылбай, ошо жана Жумаш деген атын билип ал, өзү күбөлөйт ошол. Анан эми калган оорчулукту өлбөсөм акчамды чогултуп, өзүм көтөрүп алармын. Анан болбосо эми Адилбекке, Маматбайга, Аскарга Кудай барака берип, тапкандарына барака берип, мүрт өлүшүмдү Кудай насип кылсын, ушуну тилейм, балдарым. Бирөөгө бактыра көрбөсүн, ушу мен өзүм балдарыма бактырбасын. Басып жүрүп, сүйлөп жүрүп өлгөндү мага насип кылсын. Кудайга аманат экен жашоо. Ыйман берсин, балдарым. Ыйман деген сөз ушул сабыр экен. Сабырдын түбү бейиш дептир. Сабыр кылыш керек. Жакшы болсо да сабыр кылыш керек, эми кыйынчылык болсо да сабыр кылыш керек. Бирөөгө даттанып арызданбаш керек. Өзүңөн изде, өзүңөн изде. Балдарыма, кыздарыма, туугандарыма, күйөө балдарыма айтарым: тапканыңарга барака берсин, өзүңөргө насип кылсын. Балдарыңардын күнүн көргүлө, балдарыңар силердин күнүңөрдү көрсүн. Эми балдарыңар колунан иш келген балдар болсун, кыздарыңар колунан иш келген кыздардан болсун. Мына, Сапарбек жөнүндө мен айтып коюшум керек. Эми, балам, эми ниетиң ишке ашып, илим жактап ал. Эми биринчи аял алыш керек, балам, аял ал. Эмгеги баары ушу аял аркылуу жумшалса, анан ошондо үйдүн куту болот. Аялды жогору баалаш керек. Эми анан кийин аялды багам деп, кийиндирем деп алат, балам. Кудай кааласа, үйлөнүп калсаң, тирүү турсам дагы ниетимди айтармын, балам. Жана айтып койдум. Омин. Ушу берген даамынын собабы кабыл болуп, Аскар менен Бегимай келиниме Кудай өмүр бер, ден соолук бер, бакыт бер, ырыскыларын кам кылба. Балдарынын Кудай өмүрүн бер, ден соолугун бер, ырыскысын кам кылба. Эстүү балдар болсун, тууган уругу тынч болсун, карындаш уругу тынч болсун. Гүлнара келиним ушу балдарынын күнүн көрсүн, балдары Гүлнаранын күнүн көрсүн. Аскар, Маматбай, Адилбектин тууган уругу тынч болуп, балдарыма ушу Кудай оомат берсин, тапкандарына барака берсин. Күйөө балдарыма, кыздарыма, мына Медербек, Медербектин карындашы, ушуларга Кудай оомат берсин. Тууганчылыкты үзбөйлүк, тынч аман жетип алгыла, ынтымак болгула дагы, Кудай ынтымактыкты насип кылсын силерге. Омин, Аллаху акбар. Бүгүн мынакей Мухаммад Ами ушунун дүйнөгө келгенин курсанчылыгы баарыбыздын башыбызды бириктирип отурат. Жубайы Аликеңер, силер ушундай небере эмес, чебере көйгүлөр кармашкан колуңар бекем болуп, дайыма бири бириңерди сыйлап, чогуу Алланын ыраазычылыгын таба турган үй бүлө болуп, уулуң өмүрлүү, ыймандуу, ата энесине күйүмдүү, баатыр берешендерден болсун. Биздин эң кубанычтуу күнүбүздө келип, жакшы күнүбүздү тең бөлүшүп отурганыңыздарга баарыңыздарга чоң рахмат айтам. Үч уулум бар, кызым жок деп аябай Кудайдан тилеп жүрүп, Атибек апама ыраазы кылайын деп, үч кыздуу кылып, акырында рахмат, рахмат, ыраазымын, айланайын Кудай, Кудай эми уул бере көр деп Кудайдан тилеп атып, Мухаммед Аминди Алла Таала бизге берди. Өмүрү узун бала болсун, ырыска шерик бала болсун, атадан артык уул болсун, бактылуу бала болсун деп Кудайдан тилейм. Аллага чексиз ыраазычылык айтабыз. Көргөн күптү менен мына ошол күндө келди. Уулубуздун өмүрү узун болсун, келечеги кең болсун. Ушу той той кылып баары жолой. Бүгүнкү той, мен ойлойм, ушу аудитория айтты, Аллага ыраазычылык той. Той той кылып, бактылуу болсун. Ушундай туура кабыл тилектердин баталарын баардыгы үй бүлөсүнө кабыл болсун. Адилбек мага небере болот. Адилбектин баласы чебере болот. Чөбүрөмө кыркын чыгарып, жентектей берип атат. Той абдан жакшы. Азыркы талапка жакшы ылайык уюштуруптур. Келиндин атасы, чоң атасы, туугандары баары келиптир. Менин балдарым, күйөө балдарым, кыздарым баары келишти. Адилбекке рахмат. Балама Мухаммед Али деп ат коюптур. Өтө жакшы ат койгон. Атка ылайык чеберем, өмүрлүү, бактылуу, колунан иш келген жигит болсун. Кудай оомат берсин, оомат берсин, оомат берсин. Адилбекке, Адилбектин балдарына, туугандарына. Омин, Аллаху акбар. Эми баарынан да мен ушу Адилбекке, анан балам Маматбайга, Аскарга ыраазымын. Жакшылыктын баары Кудайдан деген эл сөзү жөнөкөй эле угулганы менен терең маанини камтыйт. Бул ойлор жүрөктү жибитет, жан дүйнөгө жылуулук тартуулайт. Асан биздин чоң атабыз болот. Ортоңку Тойчубек деген уулунун ортончу уулу болом. Биз чоң атам менен аябай сыймыктанабыз. Чоң атамдын акылына, ушул берген бизге болгон үлгү сабактарына аябай ыраазыбыз. Чоң атам бар болсун, чоң атам 100дөн ашсын деп жакшы ниеттерди кылабыз. Чоң атамдын жөнөкөйлүгү менен баардыгына туура мамиле кылып, ким кандай кылбасын, бул инсан деп кечиримдүүлүгү, аябай көп сапаттары бизге сабак болуп жүрөт. Ар бир туугандарын катташып, кабар алып турганынан жашоосу уланып, ден соолугу чың жүрөт деп ойлойбуз. Ар бирибиз ушул максат менен жашоону үйрөндүк чоң атаман. Биздин алдыга болгон жашообузду улантыш үчүн аркага бир кайтып карашыбыз керек экен. Илгери биздин ата бабалар кандай жашаган, алар өздөрүнүн жашоосунун конституциясын кандай жазган, ошолорду көрсөк эле адашпай жашайт экенбиз. Ошого баардык туугандарыбызга айтарым: ынтымак болойлу, бир болойлу, ар дайым катташып, ушул бири бирибизди сурашып жүрөлү. Баардык туугандарды жакшы көрөбүз, убакыт убакыт менен зыярат кылып турабыз. Чоң атамдын батасын алып эле жашаганга Аллахым жеткизген болсун. Биздин арабызда дагы көп жылдарга жашап, өмүрүн берип, Аллахым күлүп жайнап, ушундай жакшылыкта тойлордун үстүндө эле жүрүшкө жеткирген болсун. Баардык туугандарыма салам айтам. Бар болуңуздар, ден соолукта болуңуздар. Улууну урматтап, кичүүгө үлгү болгон ар бир кадам кийинки муунга өтчү баалуу мурас. Жакшылык бар жерде тынчтык өкүм сүрөт. Тынчтык болсо берекенин, ынтымактын, урмат сыйдын башаты. Эми мына 17си күнү бир тууган тагамдын балдары келин алып, ошол тойдо болдук. 19у күнү кыз чыгаруу тоюнда болдук. Бүгүн мына кыздын барган жери той өткөрүп атат, ошондо болуп атабыз. Абдан жакшы өттү. Азыркы тойлорго мен өтө ыраазы болуп атам. Дайым ушундай той болуп турсун. Кудай өмүрлөрүн берсин. Аллаху акбар. Ар бир күн, ар бир сөз, ар бир кадам бул жаңы урукту себүү. Ал урукту кантип сепсең, ошол жемишти аласың. Бул турмуштун түпкү акыйкаты. Адам баласы үчүн эң кымбат нерселер дайыма көзгө көрүнбөйт. Алар жүрөктө жашайт. Баалуулук бул акча эмес, атак дагы эмес. Бул сени адам кылып турган негиздер: үй бүлө, ыйман, урмат, ден соолук, чынчылдык, сүйүү, жоопкерчилик. Баалуулук бул чоң нерсе эмес. Бул майда көрүнгөн, бирок чоң мааниге ээ болгон нерселер. Ата энесинин батасы, балаңдын жылмайганы, жакыныңдын сага ишенип караганы баары баа жеткис. Убакыт өтөт, көп нерселер өзгөрөт, бирок чыныгы баалуулуктар дайыма сакталып калат. Себеби алар турмуштун өзөгү. Үй бүлө бул адамдын башаты. Үй бүлөң бар жерде сен жалгыз эмессиң. Кыйынчылыкта жаныңдан табылган, ийгилигиңе сүйүнгөн, кемчилигиңди жашырган адамдар. Бул сенин үй бүлөң. Алардын колдоосу өмүр бою сага күч берет. Үй бүлө баш калкалоочу эле жай эмес, жүрөктү тынчтандырган, мээримге толгон жай. Адам баласы өзү эмне деп ойлосо дагы, жүрөгү эмне дейт, ошол чындык. Ал эми жүрөккө жакын болгон нерселер сенин баалуулуктарың. Дайыма небере чеберелердин эмелери ушундай сыйларды көрүп, ушундай дасторкон төрдөн көрүп болуп жүрөсүздөр. Азаматсыз. Балдарым, мына бүгүнкү ушул атаңарда Кудай ыраазы болсун. Мен ыраазымын. Кудай өмүрүңөрдү берсин, ден соолугуңар берсин, бактыңар берсин, ыкмады, ыкбалыңарды кам кылбасын. Оомат берсин, амин, Аллах. Жараткан, кемчиликсиз жаратуучу. Адам болсо ошол бүтүндүктүн бир үзүмү. Аруу, таптаза бойдон жарык дүйнөгө келет. Бирок анын тазалыгы өмүр бою сакталып калабы же болбосо кыйшык жолго түшүп кетеби, бул анын багыт берген ата энесине, тарбия берген чөйрөсүнө, жүрөгүнө салынган ниетине жараша. Ким татыктуу алып кете алат? Жүрөгүндө тазалыкты сактаган, жашоонун көйгөйлөрүнө чалынса да, бирок жан дүйнөсүн кирдетпеген адам. Ата энеден алган жарыкты жашоосунда чачып жүргөн, жамандыкка баш ийбей, жакшылыкка баш болгон адам. Ошолор гана бул өмүрдү татыктуу жашап өтөт. Ошолор гана жараткан берген өмүрдүн маңызын түшүнөт. Кудайга чексиз шүгүр, жашоонун өзүнө, мүмкүнчүлүктөрүнө, жарык таңга, ыймандуу жүрөккө шүгүр. О, жараткан, аманатка кыянат кылбаган пендең катары кабыл ал.